Биринчиден мен болсо Руслан Алексеевич Назарбаев менен жолукканыма мен өкүнбөйм, мен сыймыктанам. Туура жолу ушул болду. Экинчиден мен болсо ал киши менен жолуккан үчүн аз добуш алган жокмун. Бирден бир күнү түнү мынакей мамлекеттик телеканалдан, КТРден каралаган үчүн, административдик ресурсту колдогон үчүн баардык укук коргоо органдар биз үчүн каршы иштеген үчүн ошон үчүн биз шайлоого ушундай добуш коебуз.